Ташиевтерге соттун чечими чыгып, жеңил жаза берди деп соцсеттерде аябай нааразычылык болуп, аябай обсуждение болуп атат. Анын жактоочулары Ташиев өзү бийликте турса, бийликти эмнеге басып алмак эле, акылыңарга салып көрбөйсүңөрбү деген логикалык ойду баягы элге салып атат да, жооп катары, отмазка катары. Ташиев президент болууга аргасыз болгон. Мунун себептерин мен мисалдап айтып берейин. Буга мисал Камчы Көлбаев менен Дөбө Чыңгыздын ортосундагы мамиле окшош. Дөбө Чыңгыз Камчы Көлбаевдин ишенимдүү аябай мындай вазири болгон. Ал сүрдүү болгондуктан, жестокий болгондуктан бардыгы ошол коркконунан эсептеше баштаган Дөбө Чыңгыз менен. Дөбө Чыңгыз менен коркута баштаган, Дөбө Чыңгызга арыздана баштаган, Дөбө Чыңгыз камчысыз маселе чече баштаган. Анан пендечилик керек болсо мен ушу Камчы Көлбаевди Көлбаев кылып аткан менмин да. Элдер уже арызданып, аны менен эсептеше баштаса, мен өзүм эле ансыз эле ушундай адам болмок окшойм деген пендечиликке алдырып, ал Көлбаевдин адам эмес, ал империя, система экенин түшүнбөй калып, ушундай поезддин алдына чыгып алды. Дал эле ушундай Ташиев дагы ошол бир кезде аябай ыйламсырап, Садыр Жапаров түрмөдө отурганда ошол кишини чыгарып элге кызмат кылсын, лучше анын ордуна мен отурайын деп ыйламсыраганда, мен дос болсо ушундай дос болсун деп аябай шоктонгон элем да. Ошентип 2020-жылы ар кандай акыбалдар болуп, көчөдө толкуу болуп, Садыр Жапаровду түрмөдөн чыгарып президент болгонго ушундай ыңгайлуу акыбал пайда болуп калып, Садыр Жапаровду Ташиев аракети менен түрмөдөн чыгарды. Ошол акыбалда шайлоолор болуп, эл Ташиев эмес, эл шайлады Садыр Жапаровду. Садыр Жапаров президент болуп, ошол досуна толук ишеним берип, абсолюттук бийликти берди. Анан Ташиевке арызданып элдер, баягы Ташиев Садыр Жапаровго эмес, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич деп баягы абсолюттук бийликти бергенден бат чечип, ушундай кылып атканда, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич деп элдин баары ушу Камчыбек Кыдыршаевичке арызданып калды. Чындыгында биз камсыздуулук кылалы. Биз бирөөнү жамандасак, жакшылыгын көрбөй жамандайбыз, мактасак жамандыгын көрбөй мактайбыз. Камчыбек Кыдыршаевичтин тарапташтары дагы кемчилигин мойнуна алып, мактажуу жерин мактап, берки тараптагы ушул эки жаат болбой, мындай адилеттүү карайлы. Камчыбек Кыдыршаевичтин да чоң эмгектери бар. Ошол кезде Ташиевдин аракеттеринен чын жүрөктөн мамлекети үчүн, эл үчүн, келечеги үчүн 30%, келечектеги президенттикке даярдык иретинде популизмге, элди сүйдүрүш үчүн 30% ушул мага деле ушул аракетим үчүн болот болуш керек деген чөнтөккө дагы аракет кылганы менин көзүмө көрүнүп турду. Эми ошол эмгектердин арасынан ошентип эл эркек отуруп, дагы ушундай туура эмес кылмыштуулукка чыкканагына чейин, тизесине чейин батып кетти, пендечилик менен. Анан Кыргызстанда болуп отурган ошондой жанагы Матраев сыяктуу, Камчыбек Көлбаев сыяктуу таасирдүү ушундай империяларды жайлап, эл үчүнбү, өзү үчүнбү, аны Аллах таалам өзү билет, жана Камчыбек Кыдыршаевич өзү билет. Анан ошол аракеттерин, таасирлерин айынан ошо элдер арыздана баштаса, эл Жапаров эмес, мени сүйөт турбайбы? Мен Жапаров эмес, өзүм эле президент болсом болмок турбайбы? Эл мени сүйүп атпайбы? Мен маселе чечип атпаймынбы? Деп анан миллиондорду, миллиардтарды казынага төктүрүп атсам, эми мага бир аз эми кечиримдүү болсо керек деген пендечилик дагы акырынан жүрүп отуруп, тизесине чейин, чыкканагына чейин батып калды. Өзү байкабай калды. Анан душман көбөйдү. Анан азыр ошо бир туугандары, балдары, тегерегиндегилердин бардыгы ошентип Камчыбек Кыдыршаевичти пайдаланып отуруп, өзүнүн сазга сайып салганын өзү байкабай калды. Тегерегиндегилер ушундай гүлдөп, ушундай жыргаганга аракет кылып, уже элдин нааразычылыгы күчөй баштаган. Анан эмне кылыш керек болду? Анан ошонун баарынан чыгыш үчүн только президент болуш керек. Жайына койсо, Садыр Жапаровду эл экинчи срокко шайлап салган атат. Экинчи срокто ортодо эмне болуп кетпейт. Андан көрө деген ушундай жана Шакиевке окшогондор, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиздин президент болгонго татыктуусуз, эл сизге ишенип атат. Сындай бир оюндагы сунуштарды айтып таңуулап баштаса, ал баягы асмандан издегени жерден табылып, чынын эле ушундай кылса болобу деген аракеттер башталган. Албетте мыйзамдуулук ушундай экен, бирөөнүн уурдаганын сезип, көрүп 100% көзүң жетип турат, бирок далилге келгенде далил жок. Ушундай болуп, баягы аракеттери, толгон токой аракеттери көрүнүп турат, бирок баягы мыйзам сотко келгенде ошол баягы далилдер баягы тиешелүү деңгээлде болбой калды окшойт. Эми президент муну соттоп салгыла, же болбосо минтип салгыла, же болбосо тигинтип салгыла деп баягы команда бербей гумандуулук кылдыбы, же элдин баягы учурдагы биздин кабыл алуубуз туура же туура эмес деп бөлбөй туруп, биз свой чужой кылып бөлүп, элди толкутуп, же болбосо экиге бөлүп аламбы деген бир акылмандуулук кылдыбы? Ушуну дагы эми аягы жакшы болсун. Бул Ташиев өзү баягы түрмөгө камалбаса дагы өзү мындай образдуу түрмөнүн ичинде калды. Себеби ушунчалык ишеним берген президентти подводить этти, ишенимден кетти, аягында тетигинин баары билинип, баягы
Кыргызда шерменде болду деп коет го, шерменде болду. Кудайым шерменде кылбасын. Ниетиң дурус болбосо, канча мээнет кылсаң, канча эмгек кылсаң дагы Аллах Таалам аягында жардам бербей коет. Ниетиң дурус болсо, канча аракетиң, канча душманың болсо дагы Аллах Таалам коргоого алып, жолуңа жардам берет. Ошондой ниеттери бузулуп кеткен аягында. Ошон үчүн Аллах Таалам назарын салбай коюп шерменде кылды. Эми баягы Абир сотуна коелу, Аллах Таалам баарыбызга иман берсин. Эки тарап болуп баягы жаат болгондон Кудай сактасын, элибизге ынтымак берсин, ырыскы берсин, береке берсин. Башка мамлекеттер эми баягы өнүгүп атат деп, Кыргызстан аябай жакшы өнүгүп аткан мамлекет деп баа берип атат. Эми ичибизден биз ага деле ыраазы болбой атпайбызбы? Эмне биз өнүгүп атканы? Бул гана дегендей баягы ыраазы болбой атпайбызбы? Эми буюрса эми ошол баардык эл ыраазы болуп Кудай дагы өнүгүүгө жетербиз, Кудай буюрса. Самое главное ошол өнүгүү жолундабыз, башталышында. Өнүктүк деген сөз эмес, өнүгө баштадык окшойт деген бир сезимдер буюрса, ал биз кыялданган деңгээлге да жетебиз. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, баардыгы жакшы болот, Кудай буюрса. Президент баягы сотко кийлигишкен жок. Кийлигишсе баягы неме кылыймек, соттотуп иймек дегендей немеде калып атам. Анан экинчиден соттолуп кетсе дагы биз баягы ууруну көрүп турсак дагы ууруну баягы менин жердешим, менин тарапташым деп баары бир коргоого алабыз. Ушундай мүнөзүбүз бар, ушундай жерлерибиз болгондуктан баягы саясий олку солку болуп кетпесин деген бир саясий чечим да болушу мүмкүн деген ойдомун. Ошондуктан урматтуу достор, эң биринчи биз Ташиевди эмес, Садыр Жапаровду эмес, же болбосо дагы бирөөнү эмес, же болбосо тиги бир саясий тарапташым бийликке келмейинче мен ыраазы болбойм, же болбосо только Мадумаров бийликке келиш керек деп эле жакшыны көрбөй эле какшана берген ушундай тарап болбой, баягы мамлекетибиздин келечегин ойлойлу. Ошондуктан урматтуу достор, баардыгы жакшы болот буюрса.